Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин Муз ТВ Ютуб каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү, туугандар! Бүгүн Калыбектин жанына келдик. Бул жер Ошко жакын жерде, Фуркаттагы Кыргыз Чек айылында турабыз. Достор, бүгүнкү биздин көрсөтүүдө эмне чыгат, азыр Калыбектин өзүнүн оозунан угалы. Туугандар, өткөнкү чыккан Адидас деген аты боюнча дагы сурайлы. Бүгүнкү чыгарылышта сиздер көрүңүздөр, атты жактырыңыздар. Менимче, бул дагы кызыктуу чыгарылыш болот, себеби аттын зардасы бар, тез ат экен, тез аттардын бири чыгат экен. Анда биз баштадык. Калыбек, ассалому алейкум! Кандай экен, жакшыбы, Калыбек? Жүрөсүңбү, тынчсыңбы? Бүгүнкү көрсөтүүдө эмне чыгат, Калыбек? Бүгүнкү көрсөтүүдө, ака, 3 жаш бир пышты чыгат. 3 жаш? 3 жаш болду. 3 жаш болду, 4кө кетип атабы же 3кө чыктыбы? Чыкты эми, 3кө чыкты. 3кө чыкты, а бышты болуптур, таза, а? Өткөнкү Адидас дегенди да ушул жерден тарттык эле, кара кашка, жакшы тез аттар эле, формасы ушундай эле, а? Ооба, ушундай эле. Ал эмне болду? Адидас кетти, ака. Адидас кетти, тез ат эле, а? Тез экен эле. Каяка кетти? Адидас Жалал Абадка кетти. Жалал Абадка кетти. Сеники ушу биринин аркасынан бири даяр турат окшойт, а? Жалал Абадка бир атактуу палбандардын эле колуна кетти. Атактуу палбандарга кетти. Түзүк. Ат кылабыз, алып кетишти. Бул ат боюнча маалымат бер, кандай ат экен, кличкасын эмне деп койдуң? Бунун кличкасы Пуля. Пуля. Пуля деген атка татыктуубу? Кудай кааласа, татыктуу. Кудай кааласа, татыктуу. Караңыздар, туугандар, Пулянын боюнун бийиктиги канча чыгат экен? Боюнун бийиктиги 1,62, Замир ака. 1,62 сантиметр. 1,62 чыкты эми, тазасы 1,62 да. Тазасы 1,62, а? Бул дагы ынтылганда, ого, мына, туугандар. О, эжелер өтүп кетсин, төрттөр. Дагы бир кое берчи. Мына караңыз, кайып кайып токтоосу дагы эң сонун экен. Эми аттын турган турпатын, түзүлүшүн мен силерге көрсөтөйүн. Атта зарда бар экен, а? Зарда бар экен. Поворотторун көрсөтчү. Токтоп тур. Мына, достор, улантабыз. Калыбек, дагы бир кое берсек, кандай дейсиң? Бир кое бербейлиби, а? Мына, туугандар, аттын тездигин ушул жерден дагы бир сынап коелу. Жакшы. Пуля атына заты жарашканындай эле бар экен, чуркаштары эң сонун, эң сонун. Жүрөгүнүн токтугу кандай, жүрөгүнүн токтугу? О, мына, достор. Өтүп кетем дейт да, тазыраак өтүп кетем дейт. Секирем эле дейт экен, а? Эми бери алып кетчи, Калыбек. Туяктарынын тазалыгын эми айтып кет. Туяктары, Замир ака, төрт буту таза. Төрт буту таза. Кудай кааласа. Такага жоош. Такага жоош. Мына, бул кичине немеси бар, Россиядан бир айтканда, ушул немеси чызып кеткен экен баягы өкчө. Кичине жар экен да. Уже күттү. Конкретный күттү уже. Такага жоош. Такага жоош. Жеп ичкендерине канчалык неме бересиң? Жеп ичкендер, ака, мен өткөндө бир Арнаутский деп бир көк алып келдим, Замир ака. Аты эмне эле? Аты, онуку эмне деп чыкты, аты деле неме урмады го. Ооба. Ошол жеген ат көрө элекмин, ушундай көрө элек элем да, ошондой. Жакшы жейт экен, а? Көрдүм да эми. Тазалап коет экен совсем акыркысы. Эмне койсоң, жей берет экен да? Жей берет. Мына, достор, аттын омуроолору, көкүрөктөрү, арт тарабы. Бир бастырып койчу акырын, бастыра бер, бастыра бер. Мына, достор, эми бул аттын породасы кандай болушу мүмкүн, азыр бир сурап коелу дагы, баасына келебиз. А, Калыбек, бунун породасы кандай болушу мүмкүн? Бунун породасы ушу орловский дейт да. Орловский, а? Орловский каныбар дейт. Эми баасына келебиз, Калыбек. Эми баасы, Замир ака, бунун баасына келсек. Бунун баасы деле, акем, жакын ушу 3200 эми, аке. 3200. Жакын. Жакын, а? Эми мен ушундай эле баа койсом го. Оо, жакындаштырып эле кое берсең. Кудай кааласа, келген менен кеткен нерселер жакындаштырып алып кетип атышат. 3200 доллар деп баалап койдуң ошондо, а? Мына, туугандар, 3200 доллар. Андыктан Калыбектин номерин алдыга коюп койдум. Оштун жака бериндеги кыргыз чек айылына келип сурайсыздар атты. Ат жаккан болсо, класстан басасыздар да, бир ха деп кой. Бүгүнкү чыгарылышты, достор, биз жыйынтыктап калабыз. Амандашканга чейин тынч болуңуздар. Бери дагы бир коер кой, Калыбек. Көрүшкөнгө чейин, достор. Айда. Кана, кана, кана. Ой, ой, ой. Анда соодаңа берсин, соодаңа береке, Калыбек.